Бул рубль менен гана таасирдүүрөөк көрүнөт, урматтуу телекөрүүчүлөр. Андыктан рубль менен жасашыңыздар керек. Карап туруңуз, байкап туруңуз. Буну кармайсыз дагы, үйлөгөн жерге ышкап баштайсыз. Катуураак болгондо дагы азыр жакшыраак үйлөбөй калыптырбыз, мынакей. Бул жок болуп кетиш керек да, ичине кирип кетиш керек дейин, билип атасыз да. Айжан, күлбөңүз. Мен күтүп атам, ооба. Жок, таң калып атам, сенин да ушундай, Барпынын да ушундай таланттары барбы деп. Болгондо дагы керемет талант, мынакей. Шашпаңыз. Акырын үф үф десеңиз. Үф дебейсизби, Айжан? Таң калтырып атасың, Барпы. Жок, сен сөзсүз түрдө үйлөп туруш керек, үйлөгөндө гана жок болотпу ошондо? Айттым беле, үйлөш керек деп.